Туугандар, 570 сомдон оптомго дүң баада уйдун эти болуп атат мына. 10 миңден баштап. 10 миңден, могу кичинекейлери, мына 10 000 сомдон кичинекейлери. Өзүбүздө берекелүү да эттер. Охо, туугандар, карасаңыздарчы, мынакей эт, эт. Шириндигин айтпаңыздар, даамдуулугун айтпаңыздар. Кыргызстандын эттери өтө сонун да, караңыздар. 400 сом дейт килограмм, ташкенттики экен, 400 сомдон дейт. Персиктер 220дан экен, өрүктөр 140тан экен, 70 сом экен. Моундайлар 60 сомдон экен. Мына пияз дагы 60 сомдон, чоңдору. Сабиздер дагы 60 сомдон, үчөө тең 60 сомдон болуп калыптыр, кыскасы. Охо, өтө кымбат. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Мына эт, азык түлүк бааларын билип беребиз алдыда. Бүгүн 5-июнь 2025-жыл, арапа күнүңүздөр менен. Куйрук 420 сом экен. Уй эти, кой эти баарын тартып көргөзүп бердик. Алдыда биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Анда эмесе кеттик, Бишкек шаары, Ош базарынан көргөзүп беребиз. Туугандар, 570 сомдон оптомго дүң баада уйдун эти болуп атат мына, 570тен. Азыр биз койдун этин дагы билип берели, кандай, канчадан болуп атат, көрөбүз. Мына, достор, могулар 600 сомдон болуп атат килограммы. Биринчиси 14 000 болот экен. Мына, достор, караңыздар. Булар тушалар даяр, килограммы 600 сомдон, көрүңүздөр. 10 миңден баштап. 10 миңден, могу кичинекейлери, мына 10 000 сомдон кичинекейлери. Моундай чоңдору 15 000 сомдон экен, туугандар. Көрүңүздөр, мынакей. Анан момундай жарымдары дагы бар, достор. Мына жарымдар, каалаган немеде кесип берет сиздерге. Момундай кичинекейлери дагы бар. Пакеттерге бөлүп бөлүп оптом сатып коем. Канчадан болуп атат кой эти? Баасын айтып коюңузчу, баасын. 150дөн лопаткалар, моюндар 500дөн. Моюндар 500, 450. Рахмат. 650дөн лопаткалар, моюндары 500 сомдон, куйрук 400 сом дейт. Оптовый баада, дүң баада, туугандар. Мына, достор, ичинде 650дөн сатып атат. Ушул жака келип алсаңыздар да болот. Мына, өзүңүздөр билесиздер, Бишкекте эң чоң базар Ош базары. Мына, достор, 650дөн, эжеке. Каалаган кесип бере бересиз, мисалы, ушунун жарымын деле бере бересиз да, болот. Мына ошо боюнча деле алса болот экен. Мына, туугандар, жакшы, рахмат. Мынакей, бул жагында да уйлардын, уйдун эти бар экен. Мынакей, мына эжекемде уйдуку бар экен. Уйдуку канчадан үстү? 670, 680. Мынакей, 680 асты, мынагу 670 бар экен. Байкемен сурап коелу эми, жылкынын эти бул. Байке, жылкынын учасы канчадан болуп атат, байке? Соода кылып атат, азыр сурап беребиз. Достор, биз менен болуп туруңуздар. Чучуктун баасын да билип коелу. Мына, туугандар, 690 экен да. Мына тартылып атат. 3574 сом болду, 5 килограмм, 580 болду. Мына, туугандар, 680ден экен. Мына эт 680, 690, бул жакта 690дон эсептелинип атат. Анда кеттик, чучуктарды көрөлүчү, чучуктарды. Мынакей, охо, мынакей, казыларды көрдүңүздөрбү, майларын? Канчадан, эже, чучук? 950дөн. 950дөн, жасап берип атасызбы? Жакшы, машалла. Мынакей, могу карта карындардын баасын айтып коюңузчу. Карын 250, карта 450дөн. 450, 250 карта карын, туугандар, мына көрдүңүздөр. Байке, ассалам алейкум, баасын айтып коюңузчу мына көрөрмандарга. Үстү канча болуп атат, асты канча болуп атат? 680ден. 680. Сан эттери 690дон. Мынакей, 690 сан эттери. Рахмат, байке. Мына ушул жака келсеңиздер болот, достор. Эми колдон келишинче көргөзүп берип атабыз. Байке, канчадан бул жылкыныкыбы? Семиз жылкы канчадан баасы? 680ден. 680ден, рахмат, байке. Мынча арка баардыгы бар экен. Жылкыныкы дагы көтөрүлүп кетти негизи. Мынакей, көрөлүчү, туугандар. Мына өзүбүздө берекелүү да эттер. Охо, туугандар, карасаңыздарчы, мынакей эт, эт. Шириндигин айтпаңыздар, даамдуулугун айтпаңыздар. Кыргызстандын эттери өтө сонун да, караңыздар. Мына, анда эмесе биз менен болуп туруңуздар, азык түлүктөрдүн бааларын билип беребиз азыр. Туугандар, мука 50 сом дейт. Мынакей, бул биринчи сортпу же? Ия, биринчи сорт 50 сом, мынакей 60 сомдон бар экен. Буудай талкан 60 сом, жүгөрү талкан 60 сом, туугандар. Күрүчтүн бааларын көргөзүп коелу. Сиз тура бериңиз, эже. 350 сомдон экен өзгөн. Өзгөн негизи кымбатыраак. Түшүп бересиз да бааларын, эже. Мына Баткен лазер 250дөн, Ташкент 250 экен. Рахмат. Мына, достор, суу майдын баалары 150 сомдон, 160 сомдон, 150 сомдон литровый. Андан кийин 270, 320, туугандар. 320, 400 сомдон бар экен. Мына 5 литрликтер 630 сомдон экен. Көрүңүздөр. Бул жерде да көрөлү, туугандар, мынакей. Горох мука 80 сом дейт. Овсяная мука 90 сом дейт, ржаная 45 сомдон дейт, кара. Мына Яшар 38 сом, экинчи сорт. 65 сомдон экен мына. Көрүңүздөр. Ундун баалары мына ушундай экен. Ценаларын коюп койгон. Биринчи сорт Дилнас 50 сом экен. Эң арзаны эле 50 сом. А, жок, кечиресиздер, 45 сомдон да бар экен Казакстандыкы. Ундун баалары мына ушундай, туугандар. Бул жерде күрүчтүн бааларын биле кетели. Өзгөн учук 380, өзгөндүкү 350, Баткен лазер 220, Ташкент. 20дан болот алсаңыз. Түшүрүп бересиз, бул айтылган баадан түшүрөт. Ал жагын сүйлөшсөңүздөр болот. Мына 210 сомдон Ташкент лазер түшүрүп берет экен, достор. Булар жөнү бааларын жазып койгон. 200, 330дан да берет экен. Ташкент лазер 250 сом, Краснодар 160 сом, Индияныкы да бар экен, 200 сомдон экен. Туугандар, Казакстан биринчи сорт 2200, Дастархон деген ун биринчи сорт 1550 сом экен, мынакей. Рола деген ун биринчи сорт 1700 сом экен, мешөгү. Бир кап ун. Эң арзаны 1550 экен, эң кымбаты 2200 сом экен. 40 сомдон да бар экен, астык 40 сом Казакстан. Акундуку 45 сомдон экен. 55 сомдон Казакстан биринчи сорт. Достор. Бул жерде пияздын баасы 45 сом. Анын чоңдору, отборныйлар 50 сомдон экен. Жаңы чыккан картошка 45 сомдон экен. 60 сомдон, 50 сомдон, анан 60 сомдон. Картошка менен пияздын баасы бирдей болуп калыптыр. Пияз аябай кымбаттап кетиптир го, туугандар. Бул жерде дагы көрөлү, туугандар, мынакей бааларын жазып койгон: 60 сомдон, 70 сомдон, эң чоң картошка 70 сом экен. Моундайлар 60 сомдон экен. Мына пияз дагы 60 сомдон, чоңдору. Сабиздер дагы 60 сомдон. Үчөө тең 60 сомдон болуп калыптыр, кыскасы. Охо, өтө кымбаттап кетиптир го. Мынакей. Туугандар, сабиз дагы 60 сомдон дейт. Мына көрүңүздөр. Бааларын жазып койгон. 70 сомдон дагы бар экен картошкалар. Зелен базар өтө кызык болуп атат. Ана, Зелен базар, туугандар. Арбузду билеличи, дарбызды. Аке, дарбыз канча? 50 сом. 50 сом килограмм. Каяктыкы бул? Өзбекстан. Өзбекстан, э? Биздики боло элек эле. Жок, бизде бар. Шамалды сай, Ага, бар. кызыл жарлар боло элек, э? Бир 10 Бар. күн, 10 күн. 10 күн, 10 күн бар. Туугандар, бул жерде местный сладкий 120 сомдон экен. Аз. Медовой деген 100 сом экен, Баткендик. Туугандар, көрүңүздөр. Бул жакта коондор бар экен, коондор. Сладкая 80 сом, акция дейт. 80 сом дейт, мынакей. Коондор. Дарбыз 50 сом, дарбыз. Сладкий дейт, медовой дейт. 50 сом. Помидорлор 100 сом экен. Помидор 100 сом. Бадырың канча экен? Бадырың. Бадырың 45 сом экен. Мынакей. Бадырыңдар 45тен, 75 сомдон да бар экен. Мына, достор, дарбыздар негизи өзбекстандык чыгып калыптыр да. Биздики местныйлар чыга элек экен. Килограмм 50 сомдон. 10 килограмм чыкса, бирөө 500 сом, мынакей. Комментарий, ой пикирлерди калтыра бериңиздер. Дарбыздар. 400 сом дейт килограмм, Ташкенттики экен. 400 сомдон дейт. Персиктер 220дан экен. Өрүктөр 140тан экен. Байкемдики 320 экен, арзаныраак экен, ох, 320дан. Персик 180ден. Гилястар быйыл өтө кымбат чыгыптыр, туугандар. Арбуздар ошо 50 сомдон экен бардык жерде эле. Момундай коомдор 85 сом, 80 сомдон болуп атат. Кулпунайдын баасы 130 сом экен. Кулпунай 220дан экен.